Алып келатып сойду анан. Азамат кыз экенсиң. Суу болбой элесиңби? Иә. Кел. Мына сыйыр. Рахмат, бактылуу бол, бактылуу боло го. Жашоо ыңгайлаштыруу жанагындай мына үч блок, бул жагынан да кирет. Суу болбой элесиңерби? Саламатсыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү ачылыш жыйынынын катышуучулары! Саламатсызбы, Көпчүк Нуржадиевич, сизге терең ыраазычылык билдирүүнүн астында ушул биздин 1977-жылы салынган ушул 692 квадрат аянтчаны ушул дарыгерлерге убактылуу жашоого, иш кызматкердин убагында ошол жерге келип жашап, үй менен камсыз кылуу максатында ушул сиздерге кайрылууңузда да дароо колдоп, ошол биздин 606 660 000 сом акча каражат бөлүп берип, областтык фонддон ушул мынакей толугу менен бүтүрүлдү. Кудайым буюрса, бул жерде азыр мына 2024-жылы бизде жетишсиз 73% медик жетиштүү болсо, калган 27% жетишсиз эле. Азыркы учурда 81%га чыктык. Кудайым буюрса, алты медик ала турган болсок, 100%га чыгабыз деген толук үмүтүбүз бар. Бул жерде эми жашап аткандардан бизде жалпы 20 дарыгерге үй менен камсыз болду убактылуу. Кызматтык үйдө бул ушул 14 дарыгерлер бул жерде жашайт, анан алты медайым жашайт, жалпысынан ушул 20. Кудайым буюрса, бул дагы биздин дарыгерлерге, алыскы районго, тоолуу райондорго ошо дарыгерлерге бир условия түзүү максатында ошол жакшы иш чара болуп турат. Ошол, урматтуу жыйындын катышуучулары, азыр мен сөздү биздин Кыргыз Республикасынын президентинин Ош областындагы ыйгарым укуктун өкүлү Жантаев Элжек Нуржадиевичке берсек. Арыбаңыздар, урматтуу ден соолук сакчылары, саламаттыкты сактоо тармагында кызматкерлер! Бүгүн абдан бир жакшы убакытта, жакшы мезгилде сиздер менен жүз көрүшүп атабыз. Эми баягы күндүн жаманы кетет дейт, эми жаан жаап атат. Бул да бир жакшы, бул жаздагы жаан, өзүңөр билесиңер, бул жылдагы береке деп айталы. Анан эми сөздүн кыскасын, нускасын айтат окшойбуз. Бүгүн дарыгерлерди оорутуп албайлы өзүңөрдү, анткени эртең сиздер элдин саламаттыгы боюнча дагы чоң бир иштерди жасашыңар керек. Анан эми бүгүн жакшы күн деп атканыбыз, жакшы мезгил деп атканыбыз, бүгүн мынакей ушундай бир жакшы имаратты кайрадан бир жандандырып аткан учурубуз экен. Бир мезгилде мынакей ушу 21-жылга чейин бул имарат мынакей ушул баягы балдар бөлүмү болуп, инфекция бөлүмү болуп, анан токтоп калгандан да бир канча убакыт мөөнөт өттү. Ошондон кийин аким бизге ушул бир көйгөйдү жеткизди, акимге сиздердин кесиптештериңер жеткизди. Мына ушинтип отуруп, анан биз ушуну приоритет көрүп, анан каражат бөлдүк элек. Бүгүн мынакей ошол иштин натыйжасын көрүп отурабыз. Бул абдан бир керектүү тармак. Эмне дегенде, ошо региондо врачтын жетишпегени бүгүн бир чоң бир көйгөйдүн бири болуп келатат. Анан врачтарга шарт түзүү, ушундай бир регионго тартуу маселеси, алар менен, ушу бүтүрүүчүлөр менен сүйлөшүп отуруп, мынакей ушу бүгүнкү күндө алты кызматкерди тартсак, жалпысынан райондун маселеси чечилет деген бул жакшы нерсе. Эми мынча болду, бир жолу 100% кылып коюшубуз керек. Урматтуу жетекчилер, бул боюнча да кичине иш алып барсаңар, кудайым буюрса, элдин саламаттыгы дагы жакшы болот деп ойлоймун. Эми дагы бир жолу сиздерден өтүнөбүз, элдин саламаттыгы боюнча элге ушундай бир кызмат көрсөтүүдө бийик деңгээлиңерди көрсөткүлө, кесипкөйлүгүңөрдү көрсөткүлө. Бүгүн сиздерге шарт түзүлүп аткан да абдан жакшы нерсе. Ачылып аткан мынакей ушундай бир жатаканаңар кут болсун, жаштар ушул жака тартылып, анан эми элге кызмат кылсын. Рахмат, кут болсун баардыгы. Көчүп келип алган го дейм. Кирип, уже жашап жайгашып. Жакшы экен, шарттуу экен. Бала чакаңар муздак болгон жокпу? Таттуу болдубу? Ошо врачтарыбыздын келинчектери. Ооба, түшүнүп атам. Врачтардын кичинекей өздөрүнүн балдары. Азыр жанагы 24 го, 14 эме баарын эсептесек, 57 адам кетти. Түзөнгөн иштен келсек, мен жанагы садикте болуп, балдар ойноп жүрдү. Аянтчада калып турбайбы балдар, аянтчада? Өзү ичкериде уюштурулду. Чыксын деп. Эки бөлмөлүү, үч бөлмөлүү болуп, ошондой жанагы семьясына карапчы. Жака келди да, нонос деген жерде. Бул үч бөлмөлүү болобу? Бири үйлөрүнкү. Бир үйлөрүнкү. Үчөө бар. Эки бөлмөлүүдөн төртөө бар. Анан бир бөлмөлүүлөр да бар. Ушундай неменен жылыйт жер? Мында неме бар? Мондай. Электрический. Электрический. Дубал эмнеден буякта? Кирпич. Кирпич. Аллах, өзүңө жалбарып дуба кылабыз, дуба тилектерибизди кабыл кылгын. Ден соолук сакчылары болгон биздин мед кызматкерлерибиз ак өргөлүү, үйлүү болуп турушат. Жараткан Аллахым, бул үйлөрүн куттуу кылгын, берекелүү кылгын, жемиштүү кылгын, ийгиликтүү кылгын. Бүтүндөй дүйнөдө, анын ичинде Кыргызстаныбызда, өзгөчө Алай жергесинде тынчтык, амандык болуп, эли журтубузда оору сыркоолор, бале афаттар алыс болуп, дайыма өнүккөн, өскөн инсандардан, айылдардан, райондордон, облустардан, өзгөчө элдерден болууну насип кылгын. Жараткан Аллахым, бул кызматкерлерибиздин баардыгынын ден соолуктарын бекем, өмүрлөрүн узун кылгын, иштерине ийгилик бергин. Жараткан Аллахым, урпактарынан дагы биздин ушу мамлекетибиздин өнүгүүсүнө салым кошкон өзгөчө уулдар, кыздар тарбияланып жетилүүсүн тилейбиз. Биздин башчыларыбыздын дагы иштерине ийгилик бергин. Амин. Аллах. Алдарда 50дөн 60ка чейин. Ошон үчүн мына корпус кирип, буюрса, бул ишти башталып, азыр мынакей жер иштери жүрүп атат. Мунун негизи жалпы наркы 192 миллион болуш керек. Мунун башталышы башталды, аягы качан? Ким подряд? Биз, мен прорабмын. Кандай пландап атасыңар? Биз, кудай кааласа, эми финансирование болуп турса, кийинки жылга бүтүп беребиз. Азыр уже беш блоктун Б блогун баштадык. Б блоктун уже армированиясы бүтүп калды. Финансирование дейбиз, кээ бир учурда өзгөрүү болуп калып атпайбы, туугандар. Мында билишиңер керек, жоопкерчилик жана өзү освоение деген жөн нерсе эмес, өзүңөр освоение жетип, ошол эле учурда отчетуңарды бадыраак берип турсаңар эле, азыр акча бар, өзүңөр көрүп атпайсыңар. Акчаны мактап эле беришет, кармап. Ошол жагын карагыла. Тез бүтүрүш керек эми. Созбой. 192 миллион сом бул дагы аз акча эмес. Имаратты абдан чоң, жакшы имарат дейбиз, бүтүрүлөт. Муктаж үчүн акча бөлүнүп атат. Эмне маселе жокпу? Маселе жок. Буларга азыркы учурда канча, 10 миллионбу, ушундай эле отургузулган болуш керек. 5 миллион былтыркы менен, 5 миллион быйылчы. Бирок жана сиз айткандай, акты выполниттарды убагында өткөрүп берип атса, по факту жана ко менен өткөрүп бере беребиз деп буларга неме бериш керек. Мындай жумушчу күч жагынан маселе болбой эле? Ал жагынан жаралбайт. Местный элдер иштеп атабы? Жок, биз өзүбүздүн бригадалар азыр иш кылып атышат боюнча. Нулевойго чыкпадыбы? Жок, нулевойго азыр чыга элекпиз, азыр жер жумуштары А блок менен Б блок. Качан чыгасыңар? Нулевойго, кудай кааласа, 2 айда чыгабыз, А блок менен Б блок. 2025-жылдын үчүн капиталдык ремонтко ушул аткарыштагы кирген. Бул жерде бизде дене, тиги денем да ограждение болуп аткан, жактан 50 сотуктан ашык жер, 30 сотук барып элек, дагы 20 сотук ар жактан кошолуп жаткан. Парковочный местолор менен чогуу баардыгы мынакей коюлган. Мунун ичинде жанагы макулдашкан боюнча болгон тейлөө борборлордун баардыгын ушул жерге алып келип генеральный алганда, Курмандан баштап көчөсү бул болсо, фасад мынакей ушундай кетет. Парковочный местолору артында да парковочный место болот, анткени эл көп келип атканына байланыштуу парковканы аябай көбүрөөк койдук да, чыгым болбосун деп. Анан сиздин берген тапшырмаңыз негизинде ушул бул 2025-жылдын күзгө чейин бүтөдү деген проект менен план бар. Организация келип атат, деген жакшы да, банкка барып счет ачып, банкка финансовый институттардын баардыгы счет ачып, ушул жактан тейлеп турса. Бияка соцзащита кирген атабы? Кирет. Телекомду башталдыбы? Бул жер жалпысынан мынакей ушул дом культуранын жалпы жери эле. Дом культурадан бөлүп чыгып, 20 соток, 30 соток жерди бөлүп чыктык, 20 сотукту ушу парктын зонасынан кесип бияка өткөрүп коюп. Мынтип эле мындай алып келгенде, мындай комплекс эле да, бир жагы биягы маданий үй болгону менен, биякта деле маданий тармак бири бири кошулган. Жерди себеби неме, эртеңки күнү жана бюджет образующий деп мамлекет тапшырык кандай болот, Айыл өкмөттүн балансына туруп керек. Бияка түшкөн акча анда жер биз өзүбүз албасак, мүмкүн тура кетип. Биз айыл өкмөт бюджет образующий болот да, жана финансовый институттар бекерден акча эле дейбиз, алар бул жерде дагы эле төлөп атышат. Ага караганда сиз кичине мындай доступный бааны коюп, квадратты жакшылап тейлеп, мындай койчу нерселерди коюп берип койсоңуз, элдин баарына шарт темп деп болот, экинчиден сапаты болот. А сапаты биринчи орунга коебуз. Анан эми бир жагынан технадзорду да бир эле адам койгула деп атабыз, биякты да, тиякты да контролдоп, орус тарабынан бир адам койгула деп атабыз. Эмне дегенде, фасадная часть особенно 15 миллион тапшырмасын аякта, биякта капсуланы бир күндө салынат, тияка салынат, вертолеттон түшкөн, бияка салынат.